Туугандар, туугандар, ассалому алейкум, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Туугандар, бүгүн 5 ноябрь 2025 жыл. Мен сиздерге чоң жолдун жээгинде жайгашкан сатыла турган жер участок, бизнес помещение жөнүндө информация бермекчимин. Кызыл китеби бар, документтери баардыгы под бизнеске ылайыкталынып жасалган. Ушул помещение жери менен сатыкка чыгып атат. Даяр арендатору дагы бар, кааласаңыздар чыгарып, каалаган ишти баштай берсеңиздер болот. Склад ачып койсоңуздар болот арендага берипчи, же болбосо ишкана ачып койсоңуздар болот. Себеп дегенде, могул жерде жаныңыздарда «Саламат» аталышындагы туз чыгарган ишкана, цех бар экен. Ушул сыяктуу бир ишкана кылсаңыздар болот, склад кылсаңыздар болот. Туугандар, азыр бизнес акелерибиз өтө көп, тукум дагы бир башка памперс менен иш кылгандар бар, алар склад издейт. Ушундай чоң жолдун жээгиненчи аларга арендага берип койсоңуздар болот. Карап көрөсүздөр, себеп дегенде, сонун жерде экен, биринчи линия. Так, келүү жолун түшүндүрөйүн. Мен турган жер Привокзальный, бул жагы Таттуу Турсунбаева көчөсү, баарыңыздар билесиздер. Бул жака дальше кетсеңиздер, Келечек, Макаренко, Глобус, Башня домго чыгып барсаңыздар болот. И могул жакта Джунда деген заправка бар. Дальше кетсеңиздер, Зухра ресторан, андан нары кетсеңиздер, Ошский районго чыгып барасыздар. Кыскасы, сонун жерде да, фуралар дагы кирип чыгып, машиналар тынбай өтүп турат. Жакшы, сонун. 1,5 соток жери, 150 квадрат метр болуп калат. Обмен жолдору дагы бар, квартирага же дагы бир башка нерсеге айтып көрөсүздөр. Кудай буюрса, ээси менен сүйлөшүп келишип аласыздар да. Мына, арендатору деле бар экен. Бул жак Ак Ордо конушу, кирмей чыкмай көчө да эми бул жакчы. Ошол мындай пескобор собор менен тосулган, арендатор бар. Баасы канча дей турган болсоңуздар, баасын ээси мага айтпады, келишим баада дейт. Ээсинин номери экранда жазылып турат, өзү менен сүйлөшөсүздөр. WhatsApp'тан жазсаңыздар же мындай эле чалсаңыздар, баасын сиздерге өзү айтат. Телефондо бүтө турган иш эмес, келип көрүп кетесиздер. Лайктан басып, тууган урук, дос жар, группа, бүт бар тарапка жиберип коюңуздар, алар дагы кирип көрүшсүн. Адресин түшүндүңүздөр, а? Эми бул көчөнү баардыгы эле билет, Привокзальный, Таттуу Турсунбаева деп коет. И бул жакта жалаң ишканалар, жалаң жанагындай бизнес помещениялар да. Мына жакта заправка турат, мисалы, нары жакта Зухра ресторан бар. Анан сноско деле тиешеси жок, мына асфальт көчө булчу, и будан кыйла эле ичкери тарапта болуп турат. Ээсинин номери экранда жазылуу, вариант обмен жолдору дагы бар, квартирага, машинага дагы алмашат окшойт менимче. Баасы келишим баада, ээсине чалсаңыздар, өзү айтат. Баарыңыздарга ийгилик. Ушундай 1,5 соток жер участокто жайгашкан ушул бизнес помещенияны колдон чыгарбаңыздар. Эми буну бузуп туруп, каалаган багытта жерди иштете бересиздер, себеби кызыл китептүү, под бизнес, любой багытта иштете бересиздер, туугандар.